Оштубу телеканалдын берүүлөрүн күн чабыт маалымат программасы улантат. Кутмандуу кечиңиздер менен бул чыгарылышта. Дүкөндөрдөгү товарлардын көбүнүн мөөнөтү өтүп кеткен. Бүгүнкү текшерүүдө бир эле дүкөндөн 10дон ашуун товардын керектүү убактысы бүтүп калгандыгы аныкталды. Көп кабаттуу турак үйлөргө суу жеткирүү көйгөйү курчуп жатат. Максатсыз сууну керектегендерге чара көрүлөт. Жогорку кеңеш популисттик мыйзамдар менен кадыр баркын кетирүүдө. Парламент улуттуу көйгөйлөр менен алек болушу шарт. Биз ушундай ишке ашпай турган бир популисттик мыйзамдар менен алек болуп атабыз. Бирөөбүз чыгабыз, намаз убактысын узартабыз дейбиз. Бирөөбүз чыгабыз, 4 машина менен 4 квартирага асылып чыгабыз. Жеткиликтүү турак жай программасы калк үчүн пайдалуу жана ыңгайлуу, бирок ипотека менен батир алууну каалагандар аз. Ош шаарындагы азык-түлүк саткан дүкөндөрдүн 70% талаптык эрежелерге жооп бербейт. Бул тууралуу монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттигинин Ош шаардык бөлүмү текшерүү жүргүзгөндөн кийин маалым болду. Иш чарада кала аймагындагы көзгө басарлык ири дүкөндөр текшерилди. Иш чарада бир эле дүкөндөн 10дон ашуун мөөнөтү өтүп кеткен азык-түлүктөр элге сатылып жаткандыгы дагы далилденди. Кененирээк кийинки түрмөктө сөз болот. Ош шаарындагы азык-түлүктөрдүн сакталуу мөөнөтү жана азыктардын тилдик түшүндүрмөсүн өкмөттүн монополияга жөнгө салуу мамлекеттик агенттигинин Ош шаардык бөлүмчөсү текшерип чыкты. Иш чара уюштуруучулары Ош маркет азык-түлүк соода дүкөнүн текшерүү үчүн келгенде, дүкөндүн администратору тартуу үчүн уруксат бербей 20 мүнөттөй күттүрдү. Бул арада текшерүүчүлөр сүйлөшүү жолу менен түшүндүрүү кагаздарын көргөзүп жатып киргизди. Ош маркет дүкөнү калаадагы эң чоң азык-түлүк дүкөндөрүнүн бири. Андан текшерүүчүлөр тил эрежелери сакталбаган азык-түлүк суусундуктарды аныкташты. Дүкөндө кытайча, англисче дагы башка тилдердеги товарлар сатылууда. Ал азык-түлүктөрдүн курамын чет элдиктер гана билбесе, жөнөкөй жарандар үчүн белгисиз. Мындай товарлар мыйзамсыз экендигин текшерүү топтон билдирди. Кытай товарларын биз башка тилде, чет тилде жазып турганын билебиз. Бул жерде кандай сактоо мөөнөтү бар экен? Жөнөкөй эле алсак, мына 06.02.2014 дейт. Бул чыгарылган датасы же сактоо мөөнөтү бул бизге түшүнүксүз. Же бул англисче жазылып турат, биз аны түшүнбөйбүз. Ушундай товарларга биз эскертүү бербейбиз. Кыргызстанга 80%дан ашык азык-түлүктөр сертификаттын негизинде импортолот. Чек арадан өткөндөн кийин автоматтык түрдө кыргызча, орусча түшүндүрмөсү менен кабыл алынат. Кытайча, түркчө, англисче сөздүк менен келген товарлар кандай жол менен дүкөндү аралап сатыкка чыккандыгы белгисиз. Бирок айрымдардын сертификаты деле бар. Жакынкы жылдардан бери текшерүүчүлөр кыргызча, орусча сөздүгү жок сатылып жаткан көрүнүштөргө бөгөт коюу аракетинде. Бирок майнапсыз. Бул жерде көрүп атасыздар, англисче жазылган, түркчө, тажикче жазылган да. Маркировкасы жок. Значит, бул Кыргызстанга мыйзамсыз алынып келип, ал сатыла турган товар болуп эсептелинет. Бүгүнкү Сити Маркет дүкөнүндөгү текшерүү иш чарасында 10дон ашуун продукциялардын сактоо мөөнөтү өтүп кеткендиги аныкталды. Атап айтканда, чай, суусундуктардын түрү, ошондой эле йогурттар, шоколадтар, печеньелер, сухариктердин бардыгы. Булардын бардыгы мөөнөтүнөн өткөндүгүнө 2 жумадан 2-3 айга чейин созулуп кеткен. Ошондой эле мына окшогон сухариктердин 30 күн сакталыш керек деп жазып коюптур, бирок ким тарабынан чыгарылды? Кайсыл күндөн кайсыл күнгө чейинки мунун бардыгы белгисиз. Мына окшогон продукциялар Ош шаарында көп эле. Сити Маркет дүкөнүндө азырынча оңдоп түзөө иштери көп болгондугуна байланыштуу, айрым мөөнөтү өтүп кеткен азык-түлүктөргө көңүл бурулбай калгандыгын дүкөндүн кожоюну айтып берди. Бирок текшерүүчүлөр тарабынан акт түзүлдү. Сактоо мөөнөтү канча, мына шрифт коддору баардыгы берилиш керек да, маалымат болуш керек. Мына аны түзүшүлгөн нерсе эчтеке жок да, оштон чыкты, шрифт код деле жок. Басылып жок, качан чыкканы жок. Канча күн сакталыш керек, ал деле жок. Продукция составында эмне бар, курамында эмне бар? Бул жөнүндө эч кандай маалымат жок да. Бул жөнүндө обязательно болуш керек да. Адатта мындай текшерүүлөр ызычуу чыр чатактар менен коштолчу. Бул жолку иш чара тынч эле өткөрүлдү. Ош шаарынын аймагында азык-түлүктөргө карата текшерүү иш чаралары улантылып жатат. Адыл Акжолулу, Айбек Үсөн, Күн Чабыт.
Шаардагы көп кабаттуу үйлөргө таза суу жеткирүү күндөн-күнгө оорлоп барат. Маселени чечүүнүн бирден-бир жолу сууну үнөмдүү пайдалануу. Кече Ош шаарынын вице-мэри Ош суу канал муниципалдык ишканасы менен биргеликте жер үйдө сууну максатсыз керектегендерге түшүндүрүү ишин жүргүзүп чыкты. Рейд тууралуу кийинки тасмада. Арык сугартасыз го? Ай, сугармай. Апыз арык. Туран аймактык кеңеши Ош шаарындагы кургак жайлардын бири. Ирригациялык суу эмес, таза сууну дагы насос менен сордуруп чыгат. Бул ичүүчү таза суу, ал эми бак тарактарды сугарууга, короо жайды жууганы күндүзү тыюу салынган. Анткени насос тартып чыгарган суунун көлөмү ченелүү. Эгер жер үйдөгүлөр нормадан ашыкча колдонсо, көп кабаттуу үйлөргө суу жетпей калат. Биздин водоканалдын основной иштей турган документи ушу, мына карап туруңуз. 9-2 пункту. Полив питьевой вода, утечки воды дейт. Полив зеленых насаждений, мытья дворов, корону жуганга, машинаны, килем палас жуганга, башка калган категорически запрещается. Только исключительно случаев ОМПОшкуларга канан разрешает полив зеленых насаждений ночное время. Түксат 12-ден. Аймакта ирригациялык суу жок, андыктан жергиликтүү тургундар суунун тартыштыгын билсе да, билмексен болуп, же баарына кайыл болуп, бак тарактарын сугарып, автоуна килемдерин жууй беришет. Качан гана суу канал ишканасынын кызматкерлери кирип келгенде, актанып кечирим сурап башташат. Мен билмеппен, мон моторда янбагы кетти, дөнүкө. Жок, моторда кетти, бирок оо, карабайсызбы, ачып коюп, арык сугарып атасыз. Жок, азыр ачыйор, ярым саат болду, ярым саат. Аксакал, мындай, машинаны жууң. Машинаны жүй турган атайын автомойкалар бар. Суу жолго бүгүн кеп кагерге мен коюп алган да. Ошол. Ошол жерде мусуп турган экен, життан аткан экен, шуну жүйдү балдар азырчы. Башка нерсе болгон жок жерде. Жолото мен айтам. Көрүнүп турат, мына машинаңыз жууганыңыз көрүнүп турат. Кечирасыз, биз ачмай атабыз. Азыр балдар ачып койду. Ойлош керек эмес да. Бул абал дагы көпкө созулуусу мүмкүн, бирок көп кабаттуу үйлөрдө жайы менен суу тартыштыгы болбош керек. Абалдан чыгуу үчүн атайын долбоордун жардамында ар бир жер үйгө суу эсептегич орнотулууда. Алда болсо сууну ысырап колдонуудан сактайт деген ишеним бар. Шаар суу каналы ишканасы биргеликте ушул жер шаарда жайгашкан жер үйлөргө суу эсептегичтерин коюп баштадык. Ушул суу эсептегичтин натыйжасында биздин шаардын тургундары сууну үнөмдүү жана максаттуу иштетет деп ишенебиз. Шаардык суу канал ишканасы ар күнү түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, эскертүүгө баш ийбеген айрым кожолуктардын суусун түбүнөн кыркып салууда. Акт түзүлүп, сотко өткөрүлүп берилгендердин саны жыл башынан бери 17 кожолук болгон. Андан сырткары айыппул төлөп кечирим алгандардын саны арбын. Бүгүнкү күндө бардык аймактык кеңештерде, шаардын бардык аймактык кеңештеринде түшүндүрүү иштерин күнүгө биздин кызматкерлер тарабынан жүргүзүп жатабыз. Кээ бир тургундарыбыз укса дагы укмаксанга салып, көрсө дагы көрмөксөнгө салып, мен укпадым эле, билбедим эле деп биринчи жолу кечирип коюң, экинчи болбойт деп кайра биз кетип калгандан аркабыздан суугарып же башка нерселер кылып жатат. Муну ушу эфирден пайдаланып айтып койгум келет. Буга окшогон көрүнүштөр дагы кайталана бере турган болсо, суусу кесилип, суу берүү такыр токтотулуп, акты жазылып, сот органдарына өткөзүлүп берилет. Суу маселеси бир эле Туран аймагында эмес, шаардын көп кабаттуу үйлөр жыш жайгашкан аймактарында да катталууда. Негизги себеби керектөөчүлөрдүн сууну ысырап кылгандыгы. Ошондой эле суунун көлөмү мурдагы абалында калып, шаардагы турак жайлардын саны кескин өсүп бараткандыгында. Жылдыз Капарова, Арген Замирбек уулу, Айбек Үсөн, Күн Чабыт. Бүгүн өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев Япониянын Кыргызстандагы элчиси Такаюки Коикени анын дипломаттык миссиясын аяктагандыгына байланыштуу кабыл алды. Жолугушууда мамлекет башчысы Кыргызстанда жемиштүү иши үчүн элчиге ыраазычылыгын айтып, кыргыз-япон алакаларын өнүктүрүүгө жана ар башка чөйрөлөрдө эки тараптуу кызматташтыкты жандандырууга анын жеке салымын белгиледи. Япония элчиси Такаюки Коики соңку жылдары эки өлкө ортосундагы алака катыштар жогорку деңгээлге чыккандыгын белгилеп, жогорку жана эң жогорку деңгээлде өз ара сапар алышуу эки тараптуу кыргыз-япон мамилелерине жана биринчи кезекте соода-экономикалык жана инвестициялык чөйрөдө кызматташтыкты жандандырууга кошумча импульс бергендигин айтып өттү. Мамлекет башчысы Такаюкиге кызматында ийгиликтерди каалап, Япония императору Акихита менен өкмөт башчысы Синзо Абеге саламын жана жакшы тилектерин жолдоду.
Жогорку кеңеш популисттик мыйзамдар менен кадыр баркын кетирүүдө. Бул туурасында бүгүн депутат Жанар Акаев билдирди. Эске сала кетсек, депутаттардын кызматтык батирден баш тартуусу боюнча мыйзам долбоору парламентте колдоо таппай калган. Мыйзам долбоору Республика Ата Журт фракциясынын депутаттарына таандык. Аталган мыйзам долбооруна 52 депутат макул, 60 каршы добуш беришкен. Ирлан Катбекович, мындай мындай мыйзамдардан баш тартып эле, эгерде муктаж болбосо, сизге кереги жок болсо, сиз баш тартып коюңуз, болду. Аны эмне үчүн жалпы элге жар салышыбыз керек? Телеканалдан көргөн адам айтат бизди. Ушундай эле мыйзамдар менен өздөрүнүн айлыгын, машинасын, квартирасын талкуулап отурат, элдин турмушун талкуулабай булар депчи. Ойлонуш керек. Же эмне ушул оппозициянын барып турган жеткен чеги ушул. Жалпы системаны сындап, системага сунуш айтасыңарбы же силер бир 4 машина менен 4 квартирага асылганыңар асылганбы? Жалпы мындай башкасын айтпайсыңарбы? Силер оппозициялык фракциясыңар да, туурабы? Жалпы системаны өзгөртө турган, реформа жасай турган чоң башка нерселер менен алек болуш керек эми менин оюмча да. Тайырбек Сарпашев 1,5 миллион доллар пара боюнча түшүндүрмө берсин. Мамлекеттик каттоо кызматынын башчысы Тайырбек Сарпашев 1,5 миллион доллар пара туурасында билдирүүсүнө түшүндүрмө бериши керек. Мындай талап бүгүн парламентте айтылды. Кыргызстан фракциясынан депутат Дастан Жумабеков Сарпашев Жогорку Кеңештин бир фракциясынын отурумунда 2015 жылдагы шайлоо учурунда бир партия биометрикалык маалыматтардын базасын сындырып берүү үчүн мага 1,5 миллион доллар сунуш кылган. Бирок мен болбой койгом деп ачыгын айтты. Бизде мамлекеттик кызмат этика жөнүндө мыйзамдар бар. Кайсыл партия сунуш кылгандыгын айтып берсин. Ал жоопко тарталы. Бул коррупциянын туу чокусу дейт эл өкүлү. Мамлекеттик каттоо кызматы депутаттын бул билдирүүсүнө азырынча комментарий бере элек. Нарында абал оор бойдон калууда. Кечээ катуу нөшөр ат башы Кочкор райондорунда көпүрөлөрдү, мүрдөлөрдү алып кооптуу абал жаралган. Кочкордун Сары Булак айылында сел асма көпүрөнү алып кеткен. Учурда Нарын дарыясынын деңгээли көтөрүлүп, суунун чыгымы секундасына 700 куб метрге жетүүдө. Ал эми суунун чеги секундасына 858 метр куб көтүзөт. Буга чейин суу жээктерин бекемдөө үчүн кум толтурулган каптар керектелип, катуу агым тизилген 500 капты дагы алып кеткендиги айтылды. Ош шаардык кеңештин төрагасы Жапар Ормонов бүгүн ЮНИСЕФтин Кыргызстандагы өкүлү UKE Макуо баштаган уюм өкүлдөрүн кабыл алды. Жолугушуунун максаты таанышуу, өз ара кызматташтыкты бекемдөө, мындан аркы иш аракеттерди пландаштыруу болду. Ал эми UKE Макуо айым дагы балдар жана жаштар багытында кандай иш жүргүзсөк болот деген оюн ортого салды. Ормонов өз сөзүндө Ош шаарында ЮНИСЕФтин колдоосунда азыркы учурда бир катар иштер аткарылып жаткандыгын баса белгилеп, ыраазычылык билдирди. Атап айтсак, эне менен баланын саламаттыгын сактоо жаатында балдарды коргоо иштерин жакшыртууга өбөлгө түзүлүүдө. Билим берүү жаатында балдардын мектепке чейинки жана негизги билим алуусун сапаттуу камсыздоо жаштар программасынын алкагында алгылыктуу иштер жүрүп жатат, дейт Жапар Ормонов. Жолугушуунун жыйынтыгында ЮНИСЕФтин өкүлдөрү мындан ары Ош шаарынын социалдык жактан өнүгүүсүнө кошкон кызматташууну улантып, шаарды кеңеш менен байланышы чындала бере тургандыгын дагы белгилешти. Кыргызстанда быйылкы жылдан тарта ишке кирген жеткиликтүү турак жай 2015-2020 программасынын алкагында берилчү мамлекеттик ипотеканы бюджеттик мекемелердин бардыгында иштегендер дагы пайдалана алат. Буга чейин социалдык тармактын гана кызматкери бул программанын алкагында үй алууга укуктуу болсо, эми баарына уруксат берилди. Жыл башынан бери Ош шаарынан 10 ашуун жаран үй алып турак жай менен камсыз болду. Бирок ипотеканы алууну каалагандар дагы деле аз. Маалыматтын жетишсиздиги же ипотека десе эле чоочулагандар анын пайдалуу жагын түшүнбөй жатат, дейт адистер. Жеткиликтүү турак жай программасы өлкөдөгү ортоңку катбардын өкүлдөрүн турак жай менен камсыз кылууга багытталган. Мамлекеттик ипотеканын шарттары жана артыкчылыктары туурасында алдыдагы материалда. Деңиз Касымов үй бүлөсү менен жаңы батирге көчүп келгенине бир айдай убакыт болду. Бул батирди да бир айда издеп жүрүп табышты. Жаштар кер жумушуна, балдар үчүн бала бакчага ылайыктуу кичи райондордон болсо деп издеген. Шаардын борбордук бөлүгүндөгү өзүнө жаккан батирге айлык акысы менен ээ болуусу кыйын эле. Мамлекеттик ипотекалык компания анын тилегин орундатты. 3-4 жылдан бери алабыз деп квартираларда жашап жүрдүк. Аял экөөбүз топтойбуз, кайра инфляция катары өсүп кетет баалары. Ошол насыйп экен, ошонун негизинде алдык. Ыңгайлуу шарттары үйдү өзүңүз каалаган жерден тандайт экенсиздер. Мисалы мен ишиме жакын жайгашкан үй бүлөлөрдү карадым.
жана ошол эле балдарыма садикке, мектепке барганы, жакын жерлерди караштырып, өзүмө көңүлүмө жаккан үйдү карап, ошого карап алдык. Айлык баянасын көп жылдан бери чогултуп жүргөн үчүн алгачкы 30% төлөмдү өзү төлөдү. Калган сумманы ай сайын 15 жылга бөлгөндө арзыбаган эле сумма болуп калды. Батирден батирге көчүп, батир акысын бергенден көрө өз үйүнө ээ болуп калат. Үйдүн баасын 1 миллион 500 миң сомго бааланды. Анын 750 миң 850 миң сом биз өзүбүз бердик. Калганын ушул банктан алып жүрдүк. Азыр жылга бөлүп келгенде 8030 сомдон туура келди айына. Эми бул жерде алдын ала канча акча бересиз, ошого ылайыкташтырып эсептелип берилет экен. Банкта эки түрдүү платеж бар экен, аннуитетный, дифференцированный деп коет экен. Ошо экөөнүн бирөөсүн каалап алсыз болот. Мамлекеттик ипотеканын кызматынан пайдаланууну каалагандарды Ош шаардык жерге жайгаштыруу жана жеке турак жай департаменти кабыл алууда. Мамлекеттик ипотека тууралуу маалымат алып департамент эшигин каккылагандардын аягы тыйылбайт. Жыл башынан бери иштеген мамлекеттик ипотекалык компанияга Ош шаарынан эле 100 ашуун адам кайрылып, 10 ашууну үй менен камсыз болду. Компаниянын кызматынан мамлекеттик жумушта иштеп турак жайга муктаж болгондор пайдаланса болот. Документтерге негизинен мамлекеттик кызматкер деп айтылып жаткандан кийин 3 жылдык стажы, эмгек стажы, акыркы иштеген жерде 1 жылдан кем эмес болуш керек. Үй бүлөсүнүн жана өзүнүн өздүгүн аныктаган документтерин көчүрмөсү, андан кийин баягы ипотекалык деп айтып жаткандай эле өзүнүн айлыктарынын жана кошумча кирешелеринин далилдеген документтердин жыйындысы керек болот. Департамент кызматкерлеринин айтымында мамлекеттик кызматкер үй алуу үчүн арыз жазган күндөн тарта турак жайга жетүүсүнө 20 күндөн 1 айга чейин убакыт кетет. Турак жайын өзү издеп баалашып келген убактыларын кошпогондо. Үй алуучулардын тизмесин жергиликтүү бийлик каттап жөнөтсө, атайын түзүлгөн ведомствоаралык комиссия үй алуучуларды аныктайт. Алып аткан адам тапкан үйдүн 10, 20, 30 үч этап бар. Ушул үчөөнү каалаганын өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша төгүп бериш керек, калганын банктан каржыланат. 10% төксө алынып аткан үйдүн жылдык пайызын 14% менен алат банктан, 20% төксө 13, 10% төксө 14% жылдык пайызы менен акчаны 15 жылдык мөөнөткө ала алат. Катышуучулар насыяларды сом менен алышат, батир үчүн да сом менен төлөшөт. Социалдык турак жайдын стандарттарынын тизмесине, сатып алынып жаткан мүлктүн жалпы аянтына коюлуучу талаптар да аныкталган. Көп кубаттуу үйлөрдө квартиралардын аянты 70 чарчы метрден, ал эми жер үйлөрдүн аянты 150 чарчы метрден ашпоосу зарыл. Динара Касымова, Мейкин Асылбек уулу, Күн Чабыт. Экономикалык коопсуздукту камсыздоо, ага байланышкан кылмыштар менен күрөшүү финансы полициясынын милдети. Бүгүн экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматынын Ош шаарындагы башкармалыгы жеке ишкерлер менен бирге тегерек үстөлгө чогулду. Жыйындын негизги максаты экономикалык кылмыштардын алдын алуу жана мыйзамсыз ишкерликти жүргүзүүгө бөгөт коюу. Ошондой эле кызматынан кыянаттык менен пайдаланууга, коррупциялык иштерге жол бербөө. Маалыматка ылайык, финансы полициясы 5 ай аралыгында экономикага байланышкан 110 кылмыш ичининин бетин ачкан. Алардын негизгилери кызматынан кыянат пайдалануу, салык төлөөдөн качуу жана мыйзамсыз ишкерликти жүргүзүү болгон. Жалпы чыгым 105 миллион сомду түзүп, анын 74 миллион сому мамлекетке кайтарылган. Азыркы учурда экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү биздин кызмат жалгыз ушул ишмердүүлүк боюнча иштейт жана экономикалык кылмыштуулуктан тышкары дагы баягы кызматтык абалында кыянаттык менен колдонуу фактылары боюнча дагы бөгөт коюу жана күрөшүү фактылары боюнча иштейт. Ошондуктан бүгүнкү негизги максат ушул. Бизге эми мыйзамсыз текшерүүлөр боюнча фактылар келип түшөт жана территориалдык ушул биздин башкармалыктын бөлүмдөрү болот. Ушул бөлүмдөрүнө чейин бизге баягы укук коргоо кызматы болгондуктан арыздар келип түшөт. Бул арыздар боюнча ушул биздин кызматкерлер ишмердүүлүгүн жүргүзөт. Адам өмүрүнө коркунуч келтирген илдеттердин ичинен онкологиялык оорулар экинчи орунда турат. Айрыкча ашказан рагына чалдыккандардын саны акыркы жылдары өсүүдө. Акыркы 6 айда эле Ош шаары боюнча 100 ашуун адам ашказан шишиги менен каттоого алынган. Алардын 80% илдети өтүшүп, гуманитардык жардам алуучулардын катарында турат. Өткөн жылы республика боюнча 5,5 миң адам рак илдетине чалдыккан, алардын 1,5 миңден ашыгы түштүк жергесинин тургундары. Оорунун өсүшү, экологиянын бузулушу жана стресс дейт адистер.
шишектей дарылуунун басы кымбат. Ар бир бейтапкы мамлекет акысыз дарылууну көрсөтө албайт. Ооруган адам өзү препараттарды сатып алат жана айрым учурда гуманитардык жардамдар көрсөтүлөт. Бүгүн облустук онкологиялык борбордо жыйын болуп өттү. Жыйындын негизги максаты рак оорусуна чалдыккандардын оор түрүнө кандай жардам берүү максатында сөз болду. Оорулар бир түрлө жеңил болуп калды. Анткени өзүңөр билесиңер, биздин оорулар өтө арыктап, тамак ичпесе укол жасай турган жер деле калбай калат. Ошондо таблеткалар өтө жакшы жардам берип атат. Азыркы убакта Ош шаары боюнча 100 ашык оорулу көзөмөлдө турат. Ошолорго кетип колдонгон азыр 4,5 000 жакын дары бар да ошолордун дары. Ошондо бир күндө бир ар бир 4 сааттан ичип атат. Бир түрлө оору жана басылганга жакшы жардам берип атат да. Бул эми терминальный стадия деп коет. Шишик оорулары менен ооруган бейтаптардын акыркы стадиясындагы оорусу. Бүгүнкү күндө бизде азыр ушул гуманитардык жардамдан келген морфин таблеткасын 108 бейтап алды. 108 эми бул эменин ичинен 2-3 жолу, 3-4 жолу кайра-кайра алганда эмелер болгон. Таблетканын жардамы болуп атат. Инъекцияга ушул бейтаптардын ичинен 3 өткөрүлгөн. Себеби алар ашказаны ооруп, кичине кыйналып эметип калгандыгына байланыштуу инъекцияга өткөрүүгө муктаж болгонбуз. Мына ушул жана башка жаңылыктарды сиздер Ош ТВ Чекит КГ сайтынан окуп таанышсаңыздар болот. Алдыда аба ырайы туурасындагы маалымат кечиңиздер көңүлдүү.